Саламатсыздар бу, биз эл менен берүүсүү кайрадан сиздер менен. Мен аты жөнүм Идрис Исаков, мен Азаттыктын Оштогу кабарчысы боломун. Биз бул жолу ушул Оштогу мынау жашылдандыруунун абалы, дарактардын кыйылышы, аны дарактарды ушул кыйдырбай сактап калуунун жол жобосу жөнүндө айтып беребиз. Мисалы бул жер, азыр мен турган жер Ошто элдин баарына таанылуу Алай мейманканасы. Ошол мейманкананын алдындагы мына короосунда мынондо эки катар дарактар эгилген болчу, бирок бул жердеги дарактарды азыр толугу менен мындан бир эки ай мурун кесип салышкан. Бирок кесилген учурда булар дүмүрү менен казып алып салгандыгы үчүн азыр шаардык экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясы ушул жерге айып дагы сала алган эмес ушул фактыга. Себеби жанагы дүмүрү менен алып салган үчүн далил жок, факты жок дегендей болуп калган да. Дарак кесилгенин анын алар билишет, мойундарына алышат, бирок анын жанагы кесилген дарактын диаметрин аныктоого мүмкүн болбой калды деген жөө менен азыр ушул жерге мындай айып дагы сала алган эмес да. Демек ушул жерден бир кызыкты байкасак болот: эгерде даракты кессеңиз, дүмүрү менен алып салган болсоңуз, анда сизге айып сала албай калышы толук мүмкүн экен. Муну ушул азыр Оштогу экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясынын азыркы аракети толугу менен далилдеп атат десек болот. Биз азыр сиздер менен баралы ушул шаардагы дарактардын кыйылып атышын, ордуна жаңы дарактар эгилбей атканын бир нече фактылар бар. Биз ошолорду катары менен көрсөтүп берели. Биз менен болуңуздар. Биз азыр шаарды кыдырып бир нече көчөлөргө барабыз. Мисалы азыр ушундай эле фактылар: такыр ошол көчөнүн боюндагы союз маалында эгилген дарактар кыйылып кеткен. Мисалы Кыргызстан көчөсү бар, Мамыров көчөлөрү бар. Шаардык мынау жашылдандыруу мекемеси негедир баягы шаардын борбордук көчөлөрүнө гана аралыгын 1 метр, 1.5 метрден кылып көп дарактарды эгип атат. Бирок ошол мисалы бир аз четирээк, мисалы ошол жанагы борбордук эмес көчөлөрдүн баардыгы жөн эле калып кетип атат да. Ошолорду биз сиздерге көрсөтүп берели. Биз менен болуңуздар. Биз азыр мынабул Ош шаардык жашылдандыруу мекемеси бар, ошонун тушунда турабыз. Мынабул дүкөндөр ошол Ош шаардык жашылдандыруу ишканасынын күн сатуучу, тамактануучу ошол дүкөндөрү, ашканалары. Анан эң кызыгы, буга чейин Ошто жанагы бир дүкөн ушинтип ачылган дагы, алдындагы жанагы дүкөндүн тушун бүтүнлөй ачып салган да, дарактарды кесип салган. Анан ошол боюнча 18 даракты кескен болчу. Ал факты боюнча ошол алар жанагы тилекке жараша жанагы дүмүрү менен кесип албаган үчүн аларга Ош шаардык ЭКТ инспекциясы эме берген, айып пул салышкан. Бирок азыр ошондой эле факты азыр мынабул жашылдандыруу ишканасынын өзүнүн тушунда болуп атат. Мисалы бул жерде дагы жанагы эме болуш керек эле да, дарактар болуш керек эле, же мынау дүкөндү тоспосун дегенби. Кыскасы, бул жерде дарак жок, балким кыйбагандыр, бирок кыйбаса дагы булар жашылдандырып коюш керек эле деп ойлойм. Азыр жүрүңүздөр, биз менен ошол жашылдандыруу ишканасынын жетекчисине кирип көрөлү. Ошол мекемеге кирип, эмне үчүн мисалы айрым көчөлөрдө дарак эгилбей атат, ошол эле учурда борбордук көчөлөргө дарак көп эгилип атат. Бир аз эле четке чыккандан кийин эмне үчүн ошол дарактар эгилбей атканын сурап көрөлү. Эмне үчүн айрым көчөлөрдө мисалы өтө жиш 1 метр, 1.5 метрден даракты эгип атасыздар, ошол эле учурда бир аз эле шаардын мындай борбордук көчөдөн чыкканда, же болбосо борбордук эле көчөлөрдүн айрым мындай жиш, эл жиш турган жерлерине такыр экпей атасыздар да, эмне үчүн? Жок, биз өзү көчөлөр баягы 20 шаардагы көчөлөрдүн баардыгы бизге карабайт да. 39 көчөнү биз эме кылабыз, телейбиз. Шаардачы ошол 39 көчөнү биз пландаштырып эле эгебиз. Сиз айтып аткан көчөлөрдөн азыр мисалы этаждын жанында кайсыл эмени айтасызбы, анау Разаков көчөсү беле, азыркы Масалиев көчөсү. Масалиев. Ал жерге, ал жерде дарактар эгилген, ал жерге карап мисалы суусун келишин карайбыз, суунун келишин мисалы эккендечи, биз пландаштыргандачы ал жерге кандай суу келет, суу келеби келбейби ошол жактан карайбыз. Анан азыр биз менен баары эле ошол жерлерде эмне үчүн ушул жерде дарак жок экенин көрсөтүп ошонун себебин айтып бере аласызбы бизге? Себебин айтып бере алам. Азыр анда биз менен жүрбөйсүзбү анда? Мен азыр өзү иштеп атам эле негизи, макул эми. Иштеп атсаңыз эми бул деле иштин бири го дейбиз эми. Жок, бул биз азыр пландаштырып мынау отчет жөнөтүп атат да, бир эме даярдапчы, мына планга келгеч азыр. Мен көргөзүп бере алам, ошо силер
тарткан жолдор. Көрүп берсеңиз жакшы болот эле да, мисалы мен көрүп атам. Мисалы Этас деген ресторан бар. Анын катарында жанагы Народный деген дүкөн бар. Ошол катарда жанагы айылдама бар. Анан анча мынча гана дарак калыптыр. Арык бар. Андан сырткары ошол жерде анча-мынча дүмүрлөр деле турат да. Демек ал жерде көчөт көктөгөн, азыр эксе дагы көктөйт да. Бир гана жери ал жерде ошол дүкөнчүлөр эле жанагыны бизге жолтоо болот, биздин жанагыбыз эгилбей калат. Мына уулдуучулар катталат, туура. Баягы эме дүкөнчүлөрдүн кыркканыбы? Ооба. Мында учурлар катталып калды, шуларда көрүп турасыңар анда учурлар. Азыр эгер макул сиздин убактыңызды биз албайбыз, бирок мына өзүңүздөрдүн эле дүкөнүңүздөрдүн алдын бир көрүп келбедиңби? Азыр Арзыбек мырза, биз эми сиздер бардык жерге көчөт эгип атасыздар. Бирок мына өзүңүздөрдүн дүкөнүңүздөр турган жерге дээрлик экпепсиздер да, эмне үчүн мисалы мына жерлерге? Мына карасаңыздар, моунда эркиге моул жакат. Моул дегенде мына бурчатка басылып, эми жол басылганы үчүн эми бузганыбыз жок, мына автаны ээп берип мына. Көрүңөрбү, кайрылмалы жактан ээп кеткен мына авто. Мазан көчөлөр мурунку жылда эгилген 30 жыл. Бирок мына өзүңүздөрдүн дүкөнүңүздөрдүн алдын экпей атасыздар да. Эмне үчүн? Дүкөн мына карасаңдар. Жок, дүкөн тосулуп калат деген эмес, мына бурчатка, мына тротуар, экөөсү турган тротуар мына. Муну бузганга эми болбойт мисалы. Эмнеге болбойт? Муну эми азыр тротуар төшөлгөн да, мунучу муну эми жок, эми тротуарды бүтүндөй бузуп салбайсыздар да, ошонун мисалы бузсаңыз бузган жерине эгилип ал мындай айлантып жакшына кылып мындай коздоп койсо болот да. Анан тротуар, анан биринчи себеби, анан экинчиден бул жергечи, бул жерде мына аркы өзүңөр болсо лоток куюлган, анан бул жерге мисалы анан жерде арык жок, мына жерде карасаңар да, мына арык лоток жок. Жок, биз атайын ошого келдик да, тартабыз деп келдик да. Ооба, ооба. Суу агат дагы, мына сиңет таракачы, мына таракач сиңет. Ошон үчүн биз мынал жакка экенбиз, мынал жергечи. Анан мынал жерде биз мынал биз коммунальный, биз дагы төлөөчү органбыз да, мынанын бузуу жана башкаларын баягы башкан адам менен же болбосо макулдуу уруксаат алуу нерселер бар да, ошолорду такташ керек да. Макул, анан дагы жүрсөңүз дагы бир эме да, менден балким бул сунуш. Мисалы сиз көрүп атасыз да, азыр мына тротуар болсо, тротуардын бул бетинде дагы дарак турат, союз маалында келген. А бул бетинде дагы дарак турат, туурабы? Ошондой эле нерсе мындан нары дагы ошентип уланып кеткен. Тротуардын оң бетинде дагы, сол бетинде дагы дарак турат, туурабы? Ооба, турат. Азыр эми мына жакта секин-секин бираздан кыйылып отуруп такыр дарак жок болуп калыптыр. Мисалы мына жакта ошо көчөнүн башына чейин болгону эки дарак калыптыр, туурабы? Ооба, бул жакта дарактар баары эле алышкан да. Алышкан. А ошону кайра ордуна мына жерлерге эксе болобу, болбойбу? Мына жактарына эки бетине кылып. Бул жактарга эксе болот. Ооба. Бул жактарга эгиш үчүн мыналар менен булар дагы эме да, частный эме, булар менен макулдашып биз мындайшканда булар менен макулдашып бул архитектура башка дагы эмелер менен булар дагы макулдашы керек да, көпчүлүк булар менен макулдашпадыбы анан? Жок, булар дейм, булар частный иштер, биз эксек булар азыр экпе деп тубланылат да. Азыр эмнеге тубланылат? Мунун алдында өздөрү эме кылып атышкан. Мисалы азыр мына дарак турат. Ооба. Ушулардын эле алдында турат. Анан бул эмне, буларга жолтоо болуп атабы? Ушул сыяктуу эле дарак болот да эксеңиздерчи. Бул тарапка. Ооба. Эмне үчүн ушул жагына эгилбейт мисалы? Жок, бул тарапка пландаштырылат. Биз ар бир көчөгө план эме эккенде, мисалы көчө сатып алганда мына ар бир нерсени сатып алабыз да. Бюджеттен караштырганда мисалы биз быйыл Полониядан көчөттүн сеансын өстүрүп атабыз, өзүм уксаң керек. Биз ойлоп атабыз мына ошо Полония көчөтүн мүмкүн болсо мына борбордук көчөлөргө, мына азыр сеансы моунчолуп калганда мына жетилип биздин бой болгондо 1.5 метр болгондо мына көчөлөргө эгилет да, центральный көчө Лели, Курманжандатка. Ошондо мына тротуардын эки бети мисалы мына имараттар тарапта, имарат тарапка эгилет. Бирок аралыгын карап все фасадтарды дагы имарат фасадынан тоспош керек да, дарак жалгадан кийин дарак чоңойгондон жолтоо болбой турганга эгилет. Жок, эми мындай алганда союздун маалында ошону тоспойт деп эле эккен да, акыл эстүүлүк менен эле. Бирок ал кыркыл отуруп жок болуп кетти. Жок болуп кетсе демек жок болуп кала бериш керекпи же? Жок, эгилет, эгилет. Ордун эме кылып отургузулат, отургузулат, отургузулат. А буга чейин эмне үчүн отургузулбайт? Жок, биз айтабыз го, борбордук көчөлөргө мүмкүн болгонча баягы союздун алганда мына карап турган. Мына 60-чы 50-чы жылдары отурган дарактар мына. Мисалы булар караганда азыр мына өзүң Европага барып келип көрүп келсең керек. Мына шаарда мүмкүн болсо мына сен борбордук көчөлөрдө мындай бир сапаттуу
жөнүнө дарактай көрбөйчү, жөнүнө көрүнгөн дарактыл алып келип жатат, Иваны, Верваны же отургузуп жүрөт, Клеонду, Дубду, булар 3-чү, 4-чү категорияда дарактар өзү негизичи. Азыр первый категорияда эсептелинет, тез жетилет, биринчи первый категорияда. Экинчиде ба декоративдүүлүгү жаксы, шаарга келгенде декоративдүү эсепке алынса, да айылдагы жөнүнө көрбөйчү. 3-чү мезгилде ба экология жактан да ба кишилер отуп, булар караганда көбүрөөк эме кылат да, бөлүктөр атап фотосинтездан ухлотный газ көбүрөөк сиңирип алчу дарактар бар. Мисалы Павлония деген, мисалы первый категорияда ошол дарактардын мүмкүн болушунча биз шаардын мол жайткан жагын эгеринде отурса да, мына линиялар кеткен жакка, мына линиялар кеткен жагы жылга бутап отура бербей мынандай ийне жалбырак дарактар. Булар көп өсүп жалбырактуу деген менен ошол эле учурда биз күнөстүү жерде жашайбыз, туурабы? Хойный. Бизге көлөкө дагы керек да. Биз азыр дайым кышта жашабайбыз да. Жок, биз көлөкө мээ кайнаткан ысык болот да. Көлөкө болушу мына мисалы шикерлердин баардыгына биз лиственный дарактарды киргизип атабыз. Анан силер айткан мына шаардын мына мал деп да линия кетпеген жак, мына карасаң да мына линия кетпеген жактарга баягы ошол Павлония деген лиственный дарактардан Павлонияны Дубдун дагы бир башка вариант экен, красный лиственный береза деген келген эме кечиресиңер эме клен красный лиственный баягы кызыл болуп гүлдөй турган ошолордон экөө деген пландаштырган бар. Азыр сиянчыларын өстүрүп атабыз, эми жетилгенде экөөбүз да кепилседе, анан калган дагы жетекчи менен макулдашабыз. Рахмат, рахмат, ээгилик. Болбек эгилбеген, болдун аткысы өзүн эми мурун эгилген да, аткы өтүнөчү эми булан бияка эгилет көбүнчөлөр. Ал жакка деле эгип атпайсыздарбы? Жок, ал жакка эми көп деле эгилгенибиз жок да, мына азыр мына көчөдө мына эгилгенибиз жок да, эми келечек эме бузуп жүрбөйлү депчи, мына карасаң мына эгилген жок. Жалаң мына жакка. Рахмат. Биз азыр Ош шаардык жашылдандыруу ишканасынан ушундай жоопту алдык. Бирок мен каалайт элем ушул жанагы тротуарлардын дагы эки бетинде ушул жашыл дарактар болсо экен деп. Себеби азыр мынага окшогон имараттар дээрлик ушул тротуарга жабышып турат. Негизи чындыгында тротуардан нары дагы мисалы бир 3-4 метр артыраак чегинип турган болсо, ошонун ортосунда мындай жерлерде дарак болсо бул пайда гана болмок деп ойлойбуз. Себеби шаарда калк абдан көп, машина көп, абдан ушундай элдин мындай жайгашуусу өтө жиш. Демек бул жерде ошол жанагы экологиялык мындай зыян заттардын чыгышы дагы көп экени баарыбызга түшүнүктүү. Демек бизге дарак көп керек да, мүмкүн болушунча. Биз азыр Өзгөн көчөсүнө келдик Ош шаарынын. Өзгөн көчөсү жакында эле ачылган көчө, жаңы көчөлөрдүн бири. Бул бир ачылганына 3-4 жыл болуп калды. Бул жерде азырынча мисалы Ош шаардык жашылдандыруу ишканасы бул жерге бир дагы даана көчөт эге элек. Ошол эле учурда бул жакта азыр мынау бетине өтө турган болсок, бул жакта Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинин жаңы имараты жайгашкан. Бирок бул жактарга азыр мынтип шагыл төгүп койгон менен келечекте жашылдандырылат деп үмүт кылабыз. Бирок андан аркы жактары, мисалы келечек базарынын унаа токтотуучу жайлары бар, берки жактарында дагы ошондой кенен жайлар бар. Бирок ал жакта азырынча бир дагы көчөт эгиле элек. Ош шаардык ушул жашылдандыруу ишканасы муну дагы өзү мындай эске алат деп ойлойбуз. Ошол борбордук көчөлөр менен бирдей эле бул жаңы ачылган көчөлөргө дагы мындай бирдей мамиле кылат деп күтөбүз. Азыр биз менен болуңуздар. Азыр ушул Оштун эң эски, эң борбордук деген көчөлөрүнүн бири болгон Масалиев көчөсүнө барып көрөлү. Азыр ал мындан кийинки көчө. Азаттыктын биздер менен берүүсү кайрадан сиздер менен. Сиздер менен мен Ыдыр Исаковмун, Азаттыктын Оштогу кабарчысы болом. Анан биз азыр ошол темабызды, сөзүбүздү кайрадан улантабыз. Биз азыр Ош шаарынын Масалиев көчөсүндө турабыз. Масалиев көчөсүндө негизи унаалар күнү түнү тынбаган, эң жандуу, дайыма мынтип автотыгындар болуп тура турган жер. Демек автотыгын канчалык көп болсо, машина канчалык көп жүрсө, ошончолук түтүн көп чыгат деген көчөлөр ушулар. Бирок тилекке каршы көчөнүн аркы бетинде дарактар сакталып калган. Мынау Ош мамлекеттик университетинин филология факультети, дене тарбия факультети турган жактар да сакталып калган. Бирок мынау жакта дээрлик коммерциялык болуп кеткен бул тарабы ушул жолдун оң тарабы дейбизби, ошол батыш тарабында дээрлик мынау эки гана көчөт ушул дарак калган. Наркы башында дагы бир экөө калган, бул жагында бирөө калган. Мисалы ошол көчөттөрдүн баардыгы четинен кырылып атат, бирок бир дагы ошол жашылдандыруу ишканасы эмнегедир бул жака ошол кыйылган көчөттөрдүн ордуна жаңы көчөт отургузганы байкалбай атат.
Бирок көчөттөрдү ошол дарактарды кыйдырбай сактап калуу үчүн бир эмес, ошто эки орган бар. Бирөөсү ошол Ош шаардык экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясы бар, андан сырткары дагы бирөөсү Оштогу экологиялык башкармалык деген бар. Ошол эки бүтүндөй эки чоң мекеме килтеген мекеме отурган көзөмөлдөп отурганына карабай мындай натыйжа жок да. Мынау жерлер, балким мынау казылып турган жерлер ошол дарактын орду болушу толук мүмкүн. Мынау жакта дагы дарактын орду болушу мүмкүн. Бирок азыр бул жерде дарактар азыр жок. Ордуна дагы дарак келген эмес, жаңыланган эмес. Бул жака айып пулдар салынып, бир жаза колдонулуп, мына окшогон мекемелер кыйса керек. Бирок ошондойлор болду болбоду, ал жөнүндө бизде маалымат жок такыр. Азыр эми биз ушул маселелердин баардыгына жооп алуу үчүн тиешелүү мекемелерге дагы барабыз. Бирок ага чейин ошто бүтүндөй бир паркты жок кылып берген дагы фактылар бар. Ошолорду дагы сиздер менен мындай бирге барып көргүлө эле. Азыр мен бараткан жер ушул Ош шаарынын Масалиев көчөсүнүн мынау батыш тарабындагы тротуары. Бул жакта жайында мээ кайнаткан ысык болот, көлөкө жок. Мынау жакта болгон эки гана дарак сакталып калган. Мынау жерлерде дарактар болуш керек эле. Булар кыйылып кеткенби, куурап калганбы, аны азыр эч ким билбейт. А бул жакта болсо мынтип мына народный дүкөнү кадимкидей тосуп парковка кылып алган. Парковканы да мынтип тосуп турушат. Дарак жөнүндө бул жакта сөз дагы жок. Азыр эми биз мындан дагы бир аз жүрөлү. Эми мына жакта бир дагы дарактын орду жок. Балким мынолор дарактын ордудур. Жайындасы бул жерде мээ кайнаткан ысык болот. Мына жакта жол дайыма автотыгын, анан мынага окшоп кыйылып кеткен. Мынау бир дарак кыйылган, мунун ордуна башка дарак эгилген эмес. Андан сырткары мына жерде бир чоң дарак кыйылган. Бул куурабай туруп эле кыйылгандыгын мынау азыркы ушул дүмүрүнөн байкасак болот. Бирок мунун ордуна да башка дарак эгилген эмес. Бул дагы кыйылган, бирок бул дагы мындай куураган эмес экени көрүнүп турат дүмүрүнөн. Бул дагы мынау жердеги дарактар дагы бүтүндөй четинен кыйылган. Мындан ушул жерден дээрлик наркы Мамыров көчөсүнө чейинки Мамыров эмес, кайсыл көчө эле. Ош облустук ооруканасынан ылдый түшкөн түз көчө бар. Ошол Мамыров көчөсү экен. Мамыров көчөсүнө чейинки жер бүтүндөй толугу менен ушинтип кыйылып кеткен. Бирок алардын ордуна бир дагы көчөт отургузулган эмес. Булар эмненин негизинде кыйылып атат? Булардын ордуна эмне үчүн жаңы көчөт отургузулбай атат, аны азырынча бизге белгисиз. Азыр сен мына көчөнү көрүп турасың да. Ооба, көрүп турам. Ушул жерде дарак болуш керекпи, жокпу? Дарак жок экенин байкап атасыңбы? Байкап атам. Болуш керекпи, кандай дейсиң? Болуш керек тротуар. Кандай дарактардын эгилишин каалайт элең өзү? Эми мына аба ырайын тазалаган, ошондой болсо азыр бүт жерде глобалдык проблемалар болуп атат го дарак боюнча. Абаны тазалаган, ошондой дарактар эгилсе жакшы болот өзү. Мынау көчөлөрдө дарактын жок экенин байкап атасызбы? Дарактар жок. Дарак болуш керекпи, кандай дейсиз? Негизи болуш керек, бул центральный борбордук көчөлөрүбүздө болуш керек. Дем алуу деген, бул экология деген көзөмөл алыныш керек, болуш керек, эгилиш керек. Азыр негизи эле мына шаарда ушу жашылдандыруу, дарак, көлөкө, ушул экологиялык абал дегенге ошого ишиңиз чыгабы, кандай дейсиз? Дарактар кыйылбай атабы, ордуна кыйылса жаңы отургузулуп атабы, кандай дейсиз? Жок, андай проблемалар бизде өтө глобалдуу маселе бул, өтө глобалдуу көйгөй бул. Эми дарактар болгон, буга чейин болгон, эс алуу бактарыбыз мында турат болгон. Анан эми бул жанакы адамдын түздөн түз ушул натыйжасында, ишин натыйжасында дарактар кыйылып, анан кийин ар ким өзүбүздүн очогубузга гүл тартабыз деп мынага окшогон кафелерди, мынага окшогон корпустарды салып алып эле дарактар жок болуп кетип атат. Эми негизи болуш керек. Болгондон кийин кайра уже эксплуатация болгондон кийин кайра эгиш керек да, ошону көркөндүрүш керек, жашылдандырыш керек. Рахмат эжеке, ийгилик. Рахмат. Азыр биз Оштун студенттик шаарчасы деп коет, Юго Восток деп эл арасында аталат. Ушул бул жакты Курманжандатка аймактык кеңеши
негизги расмий аталышы. Бул жерде ушул мурда парк болчу, бак болчу, ушул жердеги бир нече ушул көп кабаттуу үйлөргө эс алуучу жай катары кызмат кылган чоң парк бар эле. Бирок ал акырында барып каралбай калган, курап дарактары көпчүлүгү бир аз сүйүлүп кеткенден кийин мынтип көп кабаттуу үйлөр ошол парктын ордуна салынып калды. Азыр эми өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, ошол бизге ушул жердеги районго бак, эс алуучу жай керек беле, кереги жок беле, же бизге мындай үйлөр керек беле, бул үйлөрдү мисалы бир башка жерлерге курса болбойт беле деген суроолор азыр көбүндө бар. Бирок тилекке каршы ушундай болгон. Азыр мен бул боюнча буга чейин экотек инспекциядан сурап көрдүм, мэриянын өкүлдөрүнөн сурап көрдүм, алар айтып атышат бул жердин парк деген макамы жок экен, мыйзамда мындай юридикалык документтерде парк эмес экен деп жооп берип атышат. Ошодо ошого таянып анан бул жерди сатып алып ошол ишкерлер үй салган дешип атат. Бирок бул жерди элдин баардыгы билишет. Элдин оозунда айтылып жүргөн маалыматтарга караганда бул Жалил Атамбаев деген ошол Оштогу бир чоң ишкерлердин бирине таандык деп айтылат. Бирок эми ал расмий туура сөзбү, туура эмеспи, расмий ошонун чындыгы барбы жокпу азырынча белгисиз. Негизи мен уккан маалыматтарга караганда ушул бактын ордуга үй салган факты боюнча кылмыш иши козголуп, ошо соттук иштер, териштирүүлөр болгон деп айтылат. Бирок ошол аягына чыккан эмес да. Бул кимдин маалында, кайсыл мэрдин тушунда сатылган бул жер, кайсыл мэрдин тушунда ким деген ишкерге берилген, азыр элде мындай толук бир кененирээк маалымат такыр жок. Мына бул жерде бир эмес, мисалы бул жакта бир эки үйдөй, наркы жагында дагы бир эки үй, андан наркы жагында дагы бир эки үй бар. Кыскасы бул жерде ушундай кандай десем ушинтип заңкайган эле үйлөр салынган. Бирок азыр мына байкасаңыздар болот, мына ошол короодун ичинде ортосунда ошол жанагы бактын айрым бир эмелери калган, дарактарчы. Азыр ошону кирип көрөлү да. Мен жаңы Ош шаарына ушул студент болуп келген учурларда 2000-жылдары. 2000-жылдары менин эсимде бар, бул жерде бак бар эле, чекеси ушу айланасы тосулган. Анан ичинде мынондой дарактардын тилекке каршы мен атын билбейт экенмин, мынондой дарактар бар эле. Азыр ошол дарактардын арасынан ушундай балдар бакчасы үчүн гана ушул азыраак бөлүгү гана сакталып калыптыр, бирок калганы жок. Бирок азыр ушул жерден мындай кадимкидей карап көрсө болот, бул илгери ошол кайсы бир бийликпи же кайсы бир адамдар атайын катары менен эккени көрүнүп турат. Мисалы мына катар бир эле линияга мындай кылып катар эккени көрүнүп турат. Бул жерде бул жөн эле өзү чыгып калган бак эмес болчу, жөн эле мындай өзүнөн өзү эле жаткан жер эмес эле да, бул кадимкидей эле мындай атайын ошол айланадагы үйлөрдүн жашоочулары эс алсын, ушул жерде мындай көлөкөсүнүн рахатын көрсүн дегендей мааниде атайын адамдын эмгеги менен эгилгени көрүнүп турат. Бирок эмнегедир азыр бул жерде ушул парк эс алуучу жай эч кимге керек эмес дегендей мамиле болгон. Азыр бул боюнча тергөө иштери эмне болду, бул боюнча ким жазаланды, мунун ордуна компенсация катары башка жерге бак салынабы деген маселелер мындай ачык бойдон турат. Ага эч кимдин маалыматы жок, эч ким ага жооп берген эмес. Ушундай туугандар, муну азыр эски бактар турат. Муну бактарга жок эле дегенде бир 30 жыл болсо керек, мен жакшы билбейт экенмин. Бирок көлөмүнөн караганда ошол 30 жылдын өйдөсүндөгү чоң бактар булар. Ушул сыяктуу эле бактар мына үйлөрдүн ордуларында бар болчу мурда. Кайрадан биз эл менен берүүсү анын ушул Азаттык Моштогу кабарчысы мен Ыдыр Исаков сиздер менен. Азыр биз Оштун Мамыров көчөсүнө келдик. Мамыров көчөсү абдан жандуу көчөлөрдүн бири бул дагы. Бирок бул көчөлөр административдик жактан Ош шаарына карайбы же Кара Суу районунун мына Төлөөкөн айыл өкмөтүнө карайбы мен билбейм. Бирок кайсыл бийлик болсо дагы ал бийликти өзү жашаган жерди жашылдандыруу милдетинен аларды эч ким бошото элек деп эсептейм. Мына карап көрүңүздөр, жолдун наркы бети дагы, берки бетинде дагы бир дагы дарак жок.
Наркы бетинде анча-мынча ошол эмелер турат. Муну о жакта алганда бир да дарак жок. Бул жагында дагы жок. Мисалы муну о жакта жок дегенде бир катар дарак эксе болмок деп эсептейбиз. Себеби бул жерде күнү-түнү машина тынбайт. Абдан жандуу жер. Анан бул жакта ошол мээ кайнаткан ысык болот жайындасы. Азыр биз сурап көрөлү ошо жердеги ошол ар бери баскан адамдардан. Бул жерге дарак керекпи, кереги жокпу? Эгилиш керекпи, эгилиш керек эмеспи? Салам алейкум. Кандайсыңар? Жаксыңарбы? Саламат. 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 Биз азаттыктан элек. Менин аты жөнүм Идрис. Азыр биз сиздерден сурагыбыз келип жатат. Мына жактарда дарак болуш керекпи, кереги жокпу? Болады. Болады. Фактически болады я маек көп. Качан болот деп атат? Энди качан болушун билмедик энди качан. Сиз азыр эмне үчүн айтасыз болот деп? Болду, болады да мага айтты. Болуш керек, э? Мага чайың болуп жатты, башка болуп жатты, ашыны сапыгы. Болады дегенде экилсе жакшы болады да, обот обот болады да, маекте эч нима жок, амма дөкөн болуп кеткенде азгине тазалыкка алып сакланса жакшы болады да. Азыр сиз ошо шаардагы мындай жашылдандыруу ишине ишиңиз чыгабы, чыкпайбы? Канаттанасызбы? Унчалык эмес, мунайга маекте кылмайатты да мана, амма жок, жакшы кылынмаган да, аспалан башка я мана, мал балон кылып койгон, кайтки машина балон экинады да, жолду койгон, балон кылып гүл экип койгон. Муну ондуга экип койсо, соясы тушады. Адам менде салкын болады, тазачылык болады да, сиңе болсун. Кандайсыздар эжекелер? Муну жерге көчөт, дарактар эгилиш керекпи, кереги жокпу бизге? Кандай дейсиз? Экилиш керек да албатта. Азыр эмне үчүн экпей атат деп ойлойсуз? Энди азыр майер мындай жол макка машиналар товарап кирет, мага киришиятып да. Энди биз өзүбүз экенбиз деп мына кала кылып койдук. Экенбиз Худо халыса полный дарак. Ушул жерде сатуу жоксуз, э? Дүкөнүңүз бар да, э? Дүкөнүм бар. Эжеке, сиздер өзүңүздөр деле ушул жерге мындай эми шаарды эле күтүп отура албай, өзүңдөр деле эксеңиз. Туура, өзүбүз, жок, биз шаарга карамай, шаар экен демейбиз, Худо халыса өзүбүз экенбиз, ниятибиз бар. Ушул жерде анча-мынча ушул. Биз майерди сал алы гүллөтүп жашнатайлы деппиз. Алыгы уну Өзбекстанга өттү дейди. Hamma yoqı chiroyli gul ekan. Havas qilib keldik. Biz ham Xudo xolisa qilamiz degan niyatimiz bor ekan. Demak, hozir bu yil menga so'z berasizmi shu? Xudo xolisa bahorda ekamiz. Buni yozdan boshlaymiz. Xudo xolisa. Daraxtlar degiz. Aytingiz. Endi menga biz gul ekamiz deyapmiz. Yo, daraxtlardan. Ko'lib olish kerak-da o'zi. He, daraxtlardan. Qanday qaynatgan issiq bo'ladi joyinda, bilasizmi? Энди дарахлардан, мисалан, ҳама дарахт эксе болот, нима дарахт? Жо, дарах эгем деп сөз бериңчи мага. Ха, Худо халыса экенбиз. Эми дарах эми көп деле ачатабыз. Энди ҳамамыз машинада ҳозир ҳамамыз ният кылганбыз да экенбиз деп. Биз манака балонлар койдук, гүл экиудик. Энди маш гүллөр катар экелик деудик. Энди дарахт ондуга гүлдө ондуга дарахт экип барабыз, полностью. Аха. Худо халыса. Рахмат, рахмат. Муну жерде биз бир дарак көрбөй атабыз да. Дарах болуш керекпи, кандай дейсиз? Албатта болуш керек да. Болуш керек, э? Дарак экологияны чечит кылат да, тазалайт да. Азыр сиз өзүңүз кандай деп ойлойсуз? Муну бийлик, ошол жашылдандыруу ишканасы эмне үчүн бул жака экпей атат дейсиз? Билбейсиз. Анан сиз эми ушул жерде дүкөнүңүз бар экен. Соода кылат экенсиз, мындай ишкерлик кылат экенсиз дегендей. Анан сиз өзүңүз жок дегенде эгип койсоңуз болобу? Кандай деп ойлойсуз? Болот. Болот, эксем болот. Эгесизби? Экем. Качан эгесиз? Азыр муну эже айтып атат, быйыл биз ошол баардыгыбыз биригип туруп ушул жерлерге дарак экели деп атабыз. Экели деп атабыз, өзүбүз экели. Быйыл жазда ушул муну жазда эгем деп сөз бересизби? Сөз берем, экебиз. Ошондой кылыңыздарчы. Экебиз, элге пайдасы болсо экебиз үчүн. Эми сая болот, көлөкө болот дегендей. Көлөкө болот, экологияны тазалайт. Ооба. Экебиз. Рахмат эже, бар болуң. Бир да дарак жок экен, дарак болуш керекпи, кандай деп ойлойсуңар? Биздин оюбузча болуш керек. Эмне үчүн жок? Аны мына базарчыкта тоздуруп да. А? Базарчыкта тоздуруп. Ну, аны тосуп эмне кылат эми дарактан өтө албай каласыздар мисалы, кардар катары. Мисалы сиз азыр бул жерден мисалы бир бөтөлкө суу алам десеңиз, ошо дарак турган болсо өтө албай каласызбы, кандай болот? Өтө алабыз. Ошо да дарак демек тоскоолдук кылбайт, кандай дейсиз? Жок, тоскоолдук кылбайт, ооба. Азыр бул жерде эмне үчүн дарак эгилбей атат деп ойлойсуз? Мисалы шаардык жанагы жашылдандыруу ишканасы бар, башка бар. Эгиш керек биздин оюбузча? Биздин оюбузча эгиш керек. Ну, тротуар коюп мааны аркы незаконный курулуштар ардак жылдырып. Жок, ансыз деле жер кеңир экен да, мисалы дарак экен, дарак батат да ушул жерге, кандай дейсиз? Оюнча батат. Аккуратный кылып жакшына кылып эгип койсо болот. Негизи сиз муну шаардагы ушул жашылдандыруу иштерине ичиңиз чыгабы, канаттанасызбы?
көп жерине чейин чыкпайт. Көп жерине чейин чыкпайт. Сиздин чечиңиз сабы? Билбейт экен мен, бул жакта көп болбойт. Мына өзүңүз айтсаңыз, могул жерде мен бир дарак көрбөйтам да. Эмне үчүн дарак жок дейм да? Же бизге дарактын такыр кереги жокпу? Кандай деп ойлойсуз? Аны өкмөт, эл башылар, домкомдор чечет да. Биз эми мен жөн эле жолдо жүргүнчүмүн мен. Ошо жүргүнчү катары эле да бул эми. Мында эми көзүңүз көрүп атат, дарак жок экенин көрүп атасыз. Эми сиз моюнча болуш керекпи, болбош керекпи? Болгондо жакшы эле да, аба ырайын тазалап турат эле, көлөк болот эле, элдер дагы мындай болот эле да, абаны эме болуп турганга жакшы эле да. Анан шаардагы ушул жашылдандыруу ичине иштерине ичиңиз чыгабы сиздин? Канаттанасызбы? Кандай деп айтасыз? Кандай баа берет элеңиз? Мисалы бир 5-тен 2-ден 5ке чейин десе канча баа коет элеңиз? 4 деген баа коет элем. Негизи аларда аракеттенип атат. Эми баардыгы бир эле аларга таштап койгонго болбойт да. Баардык эл общий мындай эл өзү дагы ийгиш керек, э? Кыймылдап, алар дагы мынтип ар ким өз өз участкасын, өз өз территориясын жандандырып кылыш керек да, ошондой деп чечем. Рахмат чоң. Бар болуңуз, э? Бул дарак кыйылган. Бул дарактын ошол чоң кыйылыптыр. Биз санап атабыз. Бул дарак кыйылган, мына дарак дагы кыйылган, мына дагы кыйылган, наркы дагы кыйылыптыр, наркы дагы кыйылыптыр. Ошондо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 дарак кыйылыптыр. Ушул эле бир кыска ушул көчөнүн кыска эле бир кесиндисинен. Ушуга окшоп мына биз азыр мына биз турган жер Ош шаарынын Мамыров көчөсү. Мамыров көчөсүндөгү ошол бир эле жерде ошол мына бул жакта кыш заводу бар. Ошол кыш заводунун жанындагы жерден 16 дарак кесилген. Бирок ордуна бир дагы дарак эгилген эмес да. Эмне үчүн эгилбейт? Менде суроо. Бул суроо сиздерде деле болсо керек. Негизи бул көчө баягы айткандай эле абдан жандуу көчө. Наркы бетинде ошол Ош шаарынын мына унаа тетиктерин сатуучу базар болгон. Азыр бул жагында болсо кыш чыгаруучу завод бар. Экология бузулат десе, экологияны абдан бузган көчө ушул көчө өзү. Бирок ушул көчөдө бир дарак кесилсе, мисалы ордуна эки дарак кесилсе, ордуна эки даракты отургузуп койсо акылдуулук болсо керек эле деп ойлойм да, максат туураак. Бирок тилекке каршы кесилген кесилген бойдон калтат, кураган кураган бойдон калтат, ордуна ушул көчөгө дээрлик бир дагы дарак мындай эгилген эмес. Анан дагы бир баса бир айтып кете турган нерсе, Ош шаарында дарактар каттоого алынбаптыр. Эгерде мисалы сиз даракты кессеңиз, анда сизди эч ким көрбөй калган болсо, демек ага эч ким штраф салып же болбосо мындай жазага тартылбайт экен. Себеби ал дарактын мындай эсеби жок экен. Ал дарак мындай катталган эмес экен эч жердечи. Азыр биз ошол Оштогу ошол экологиялык абалды көзөмөлдөөчү мекеме бар. Ошол мекемеге барып көрөлү. Алар дарактарды кантип каттайт, каттайын деген ниети барбы, жокпу? Эгерде дарак кессе, аларды кантип ошол дарактардын мындай соолугун, дарактардын дайыма ошол көктөп турушун кантип көзөмөлдөп атат, ошону сурап көрөлүчү. Жүрүңүздөр. Биз азыр Оштогу ушул Ош шаары боюнча экологиялык башкармалыктын имаратына кирип кетипбиз, бирок мунун расмий аталышы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттиги дейт. Ош аймактык башкармалык экен. Бул Ош шаардык эле эмес, аймактык экен. Кирип көрөлү. Шаарды бир катар кыдырып келдик. Анан кыйылган дарактар көп экен, орду турат. Жөнөсө түү орду менен жок болуп кеткен дарактар көп. Кайсы райондордо? Мисалы, мынул Оштогу жанагы Мамыров көчөсүндөгү кыш чыгаруучу завод. Заводдун жанындагы дарактар жанагы ошол жердеги төрөт үйү бар жеке менчик. Баягы Айдарова. Ошол Айдаровдун жанындагы дарактар кыйылып кеткен, дүмүрү турат. Ошону свежий кыйылган, э? Жок, жок, эски кыйылган. Эски кыйылган да. Ооба, балким ал куурагандыр, балким 1-2 жылдыктыр. Мен айтайын дегеним, сиздерде дарактардын каттоосу барбы, жокпу? Мисалы мен даракты кыйсам, сиздер көрбөй калсаңыздар, анда кантип ошону бир ошого чара көрөсүздөр? Бизде дарактардын каттоосу жок. Ош шаардык көркөмдүү жашылдандыруу чарба кабинетинде полный папородан дарактардын каттоосу бар.
Ал эми кыйылып кеткен дарактар боюнча экологиялык техникалык көзөмөл инспекциясы көзөмөл калат. Бизде андай көзөмөл жок. Бизде толук макулдашуу гана бар. Сиздер өзүңүздөрдө каттоосу жок. Сиздер бар же жок экенин дарактын билбей туруп кантип аларды кыюуга же кыйбоого уруксат берип? Жок, барып баягы аймактык кеңешке арыз жазат да жетилдер. Өзүнүн баягы аймактык кеңеш барбы? Арыз жазганда аймактык кеңеш бизге кат жолдойт. Кат келгенде баягы адресине анан баягы дарактын ордуна барабыз дагы, уралганда ошол жерде аныктап, кооптуулугун аныктап туруп анан макулдашабыз. Кескенге. Эгерде кеспей турган болсо же бутай турган болсо бутагын кыйрабыз, кооптуулугун эми ошол дарактын состояниясына карап туруп аныктайбыз да. Бирок Ош шаардык мэриясы сиздерге тапшырма бердик деп жарыя кылышкан. Алар айтышкан, ар бир даракты шаардагы, айрыкча жолдун боюндагы дарактарды каттоого алгыла деп милдеттендиребиз деген эле. Сиздерди милдеттендирдиби ошентип? Жок, бизге каттоого алганга бизде андай укук жок. Каттоо толук ошол көрктөндүрүү жашылдан чарбасында болот. Толугу менен породам. Анда сиздер эмне жумуш кыласыздар, мен түшүнбөдүм анда. Биздин жумуш баягы бир эле дарак менен чектелбейбиз биз. Биз ченемдик төлөмдөрдү өндүрөбүз. Негизги функционалдык милдетибиз ошол. Баягы айлана чөйрөгө таасир эткен ишканалар барго, ошондон ченемдик төлөмдөрдү өндүрөбүз. Ченемдик отчётторду алып, ченемдик төлөмдөрдү өндүрүп, республиканский бюджетке которобуз. Быйыл 14 миллион акча топтодук. Бирок, негизги дарактарга уруксат берүү биздин функциябыз, экинчи функциябыз ал. Эми баягы айлана менен келгенде ошол кесүүгө жарактуу, кесүүгө жараксыз бошонуп туруп туруп ошого макулдашабыз. Бул атайын 2009 жылы Чудунчунун токтому менен бекитилген ошол функция бизге. Ошондо деле сиздерге ашыкча иш болобу каттоого алып коюу дарактарды? Айрыкча мына шаардын ичиндеги дарактарды. Бул көп дарак эмес бул. Жок дегенде мисалы машина менен баратып эле видеого тартып алып коюуга азыр техникалык мүмкүнчүлүктөр пайда болуп калган. Эмне үчүн ошону кылып койбойсуздар? Эртең мисалы мен даракты кыйып жиберсем, сиздер кантип аны далилдейсиздер? Мисалы азыр ошондой факт болду. Алай мейманканасынын алдында дарактар кесилди. Аны экологиялык техникалык инспекциясы дагы, сиздер дагы азыр далилдей алган жоксуздар, ага айып да сала алган жоксуздар. Чара да көрө алган жоксуздар. Себеби айтып атасыздар. Себеби айтып атасыздар. Ал жерде дүмүрү менен кесип салган экен, далил жок деп атасыздар. А бирок ал жерде кыйылып кеткендиги анык болчу. Ал жерде ошон үчүн азыр сиздерге зарыл экен турмуш далилдеп атат да, каттоого алуу зарыл экен. Туурабы? Ошол каттоо боюнча өзү көрктөндүрүү чарба комбинатында катталат да. Канча эгилгени, канча кесилгени бүт ошолор уруксатты беребиз да. Көрктөндүрүү макул, көрктөндүрүү алар биз көрктөндүрөбүз гана деп атат. Эми турмушто зарылчылык болсо, может андай функцияны берсе биз дагы каттоого алышыбыз мүмкүн. Мынан нарык немеде? Азыр каттоого алуунун зарылчылыгы жок деп эсептейсизби? Азыр мисалы зарылчылык болуп атат, сиздер далилдей албай атасыздар кылмышты. Аны ошо далил дегенге биздин милдетибиз эмес да. Ал бизде ал милдетти жана контролдону экологиялык техникалык көзөмөл инспекциясына берген да. Макул, жарайт, рахмат. Ал жокса бизде андай көзөмөл. Кызматыңызды аты жөнүңүздү айтып коесуз. Мен атым фамилиям Эсенбаев Арын, кызматым ошо аймактык курчап турган чөйрөнү коргоо башкармасынын башкысы. Рахмат. Бар болуңуз. Анда. Биз азыр ушул Оштогу же болбосо ушул Ош аймагынын мынау жашыл кандай деп коет? Азыр башынан баштайынчы. Биз азыр ушул Ош аймагындагы Биз азыр ушул Ош аймагындагы экологиялык абалды көзөмөлдөгөн ушул башкармалыктан чыктык. Алардын жообу ушул биз дарактарды каттоого ала албайбыз деген жоопту уктуңуздар. Буга чейин ушул ал каттоону, дарактарды каттоого алууну Ош шаардык экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясы алыш керек деп булар аларга шылтап атат. Бирок Ош шаардык экологиялык техникалык коопсуздук инспекциясында дагы дарактар каттоого алынган эмес. Дал ошол каттоого алынбагандыктын айынан азыр ошол жанагы көрсөтүүнүн башында көрсөтүп кетип аткан Алай мейманканасынын алдында кыйылган дарактарды дүмүрү менен кесилип алынган үчүн, казылып алынган үчүн аны далилдей алган жок. Кыскасы, Ошто абал ушундай. Буга чейин Ош шаарынын вице мэри ошол дарактардын кыйылышы боюнча атайын жыйын өткөргөн. Ал жыйында ошол дарактарды каттоого алууну милдеттендиребиз деп бизге сөз берген. Бирок ошол милдеттендирүүдөн азыркы чейин натыйжа чыкпаганын көрүп турасыздар. Кыскасы, Оштогу абал ушундай. Бар болуңуздар. Сиздер менен Азаттыктын биз эл менен берүүсү болду.
Аны мен Ыдырыш Исаков сиздерге баяндап бердим.